Саналу күндөрдөн соң айлананын алтын көзү ээлейт. Түркүн боекторго көрктүү образдарга бай болгон жагымдуу жай айларынан кийин күн кыскарган, түн узарган, жамгыр төгүп аба ырайы суук тарта баштаган күзгө көнүү орчундо. Ошондой күздүн өшөрлүү күндөрүн жагымдуу кылуунун сырлары менен стилисттер бөлүшмөкчү. Алардын айтымында ачык түстөр маанайды ачат. Андыктан алдыдагы күз кыш мезгилине кийим алууда ушул эрежеге өзгөчө көңүл бурганыңыз дурус. Мисал үчүн эркек модасына жакшы түздөр келди деп айтсам болот, мисалы үчүн. Баягы биздин аялдардын түздөрү көп өзгөрүлгөн жок, бирок мына мисалы үчүн эркек модасына жашыл түз келди, кызыл түз келди, сары түз келди, андан кара түз калат. Эми биздин эркектерибиз кандай мамиле кылышат бул түздөргө, бирок билбейм, менин оюмча бул аябай жакшы, бул маанайды көтөрө турган түздөр. Ошондой эле бул сары түз, оранжевый түз, ачык күрөң түздөр, жашыл түздөр, боз түз бул модага болот. Кызыл ак түздөгү булгары кийимдер бул быйыл аябай кайра мода. Мода дүйнөсүнө өңүлгөн сайын жаңы чыккан кийим кечер жакшы унутулган эски фасондон жараларына далил табуу адатка айланды. Бул иретте жазылбаган ушул мыйзамга туш болдум. Аял модасына эркек модасы киришип кетти. Аябай киришип, 70 жылдар кайра келишти. Баягы твит деген костюмдардын кездемелеринин аты бар. Ошол твиттен жасалган шапкелер, твиттен жасалган шляпалар, андан кийин жакасы тегерек болгон көйнөктөр. Негизги эркектер кийген көйнөк болчу да. Анан аялдарга азыр галстук менен кийинип калышты. Тренд болуп калды да. Көйнөк, кыскараак көйнөк, андан кийин шым кийип алса болот. Эми бул күздүн модасы деп айтсак болот. Ийин узарды, орусча удлинённый пройма деп коет. Эми баягы аябай дуңк-дуңк деген айымдарды кичине кайра айымга келтирип, бир негизи эле башкача бир назик силуэт келип атат күздүн, кыштын кийимине карабай. Баягы баардык эле кийимдер кийип алып эле фигуралар көрүнбөй калат да. А бирок азыр ошол ийинди түшкөндө бул силуэттер өзгөрүлөт. Бул дагы бир тенденция деп айтсак болот. Экинчи тенденция юбкалар. Юбкалар модадан кете албайт, бирок юбканын баягы чоң-чоң чөнтөктөрү бар юбкалар модага кирип атат. Андан кийин кыска юбка мода кирет, бирок кыска юбканы чыктана менен кийген мода кирип атат. Анан кийин бир кездеме, бир гүл, бир принт, а бул таптакыр эле бир баягы универсалдуу стиль болуп салып калып атат. Мындай саймалар да кайра кирип атат күзгү кийимге саймалар. Анан кийин баягы илгерки биз энелерибиз айтчу колокольчик юбка, бирок колокольчик юбканы көп бир кийип бир кийбей, анан кийин баягы баары бир азыр кайра келди колокольчик. Эми бул баягы да, бул кайра эле баягы назик силуэтке келишти деп айтса болот. Анан кийин жана мен айтып кеткендей эле сайма, сайма юбкалар, анан тордон жасалган үстүңкү кийимдер. Анан кийин күздүн дагы бир тенденциясы баягы кыскартылган шым бар эмеспи, аны биз шорту деп коебуз го. Шортун биз көндүк го, пляжга күн ызып атканда кийинип. Бирок азыр шортулар күзгө аябай модаң келет. Жылуу колготки, жылуу үстүңкү кофта менен жылуу шорту модага жарашат. Анан жалаң эле жаш кыздарга жарашпайт. Мындай кичине 30-40 ашкан айымдарга да жарашыктуу нерсе болот. Эми бул офиске жакшы жаңылык деп ойлойм. Шортунан башка дагы бир кийим кайра келди, бул комбинезондор келишти. Баягы бойлору анча узун эмес айымдар комбинезон кийип алышса, бойлору узун бул көрсөтөт комбинезон. Аркыраак көрсөтөт, узунураак көрсөтөт. Анан кийин шым жөнүндө айтып кетсек, шымды кичине кыскараак кийген мода болду. Таптакыр эле баягы жерге чубалтпай, анан клёш да кылбай, кичине ичкерген, бак элек жагы ичкерген, андан кийин кичине кыскараак. Бут кийим мен дагы эле айтып кетем, булгарыдан сырткары спорт машыгууга түз келишкен бут кийим ошол мода калды. Баягы мындай платформа сыяктуу удобный, буту уштуштуку эмес, буту кичине кененирээк. Жука өтүктөр модада калды.
такасы баа жайкада эле кылган чоң такалар, анан эле баа платформа такалар кайра эле калды. Ар бир сезон ачылышы менен мода дүйнөсүнө олуттуу өзгөрүүлөр кирери маалым. Мында күз мезгилинин жаңылыгы түстүү терилер болот көрүнөт. Анткени абройлуу дүйнөлүк мода үйлөрү ушул багытта иш алып барып, үгүттөө маселесин да колго алып коюшкан экен. Жаза алмай терилер кайра тенденция болду. Анан кийин бир нерсени айтып кетебиз. Бул деген мисалы үчүн бул тону, кичинекей тон. Анан кийин сумкасы бир түздөө, бир кездемеден, бир материалдан жасалгалы бир болот. Бул эми мисалы үчүн мен ойлойм, баягы баардык эле аюудан, түлкүдөн, карышкырдан, норкадан кий бербей, ал бакыштарды таптакыр эле өлтүрүп салбай, мындай бул жасалма кездемелер бул аябай жакшы нерсе деп ойлойм. Мурдагы жылдан бери байкайсызбы, баягы чыптамалар, териден жасалган чыптамалар мода келбеди, бирок алар кетпейт. Анан кийин ассорти, аппликация жасалган. Анткени жалаң эле бир эле териден жасалган эмес, териге жибек, териге булгары аралашкан, териге анча мынча башка курак кездемелер. Ошол чыптамалар кайра эле мода калды. Страустун териси деп бул өзүнчө эле быйылкы бул жаңылык эркектерге. Эми бул бүт башка жаныбарларды кийип бүттүк, эми страус калды го. Эркектердин пальтолорунда чоң үстүңкү кийимине сөзсүз бир натуральный мех болуш керек быйылды. Түлкү болобу, карышкыр болобу, страус болобу, же андатор болобу, же белка болобу, тынчычкан болобу. Бир элемент натуральный мех, натуралдуу тери керек. Аны айтып кеткенде булгары эркек модасына дагы кирди. Анан бул дагы бир өзгөчө булгарынын эки тенденциясы бар. Бул эми крокодил. Крокодил эркектин модасына кайра келди. Крокодилдин жасалган көйнөктөр, костюмдар, анан кийин пальтолор эркектердин модасына көп-көп-көп шарфтар кайра келип атат. Токулган шарфтар кайра келип атат, токулган свитерлер кайра келип атат. Анан кийин шарфтардын түздөрү геометрикалык түздүү, баягыдай эле принт. Анан геометрикалык түздүүлөр түзүн баягы мен айтып кеткенде ачык түздөр келип атат. Айымдар үчүн дагы бир тренд булгарыдан жасалган курларды колдонуу. Анан да күздүн суук күндөрүндө шляпа кийсеңиз, саркечте жылуу да жүрөсүз. Колгап тууралуу айтсак, адаттагыдан узунурагын кийип алганыңыз туура. Ал эми асем буюмдардын мүмкүн болушунча чоңурагын тандаңыз. Бул кеңешке Шакек билерик тандоодо өзгөчө көңүл буруңуз. Убагында дүйнөнү дүңгүрөткөн франциялык модельер Коко Шанель айтмакчы, мода өзгөрөт, ал эми стиль кала берет. Андыктан жай болобу, күз болобу, эң негизгиси жарашыктуу жана ыңгайлуу кийингенден жазбаңыз.